Бүгүн таң эртеңден Ош эл аралык аба майданына алыс жакындагы аймактардан делегаттар чогула баштады. Алар калк арасына кадыры сиңип, элдин каалоосу менен тандалган чыныгы элдин өкүлдөрү. Ошол баягы элдик курултайдын жобосу кандай болсо, ошондой кылып шайлашты. Өкмөт, бийликтегилер эч аралашкан жок, киришкен жок. Мынаны шайлап кой, мынандай деп сүйлө деп. Бардыгы ошо эл өзү анан жергиликтүү депутаттардын гана уюштуруусу менен шайландык. Анан эми ошо эң негизги максатыбыз бийлик менен элдин ортосундагы байланышты жакшыртуу, күчөтүү. Ошол максатта кетип атабыз. 179 делегаттын баарынын көздөгөнү бир. Эл суранган маселелерди ошол жыйында көтөрүп, бийликке жеткирсем деген изги тилек менен бара жатышат. Ар бир аймак эң орчундуу делген 3 маселени тандап алышкан. Таза суу боюнча, жол маселеси боюнча анан ушул Өзгөн районунун элди бир эле ал Караташ айыл өкмөт эмес, жалпы Өзгөн районунун жайыт маселеси боюнча сөз тийип калса ушуларды көтөрөдүн деген үмүтүбүз бар. Үмүттөнүп атышат, үмүттөнүп атат. Ушунча башталгандан кийин бул нерсе жакшылык жака кетиш керек деп. Халк ичинен тандалган делегаттардын 20% аялдар түзөт. Алар курултайда үй бүлө, тарбия, улуттук идеология маселелеринин көтөрүлүшүн каалашат. Социалдык маселелерди коём. Бүгүнкү күндө биздин аялдардын анан тарбия маселеси ушу биздин мамлекетте азыркы күндө единый идеологиябыз болбогондуктан дагы абдан жашоодо ар кандай иштер көп, жасалган иштердин сынчылары көп. Биздин мамлекетибиздин жетекчилеринин туура жүргүзүп жаткан саясаттарына тоскоолдук кылган инсандарыбыз көп. Булардын баардыгы биздин мамлекет деги идеологиянын аздыгынан. Халк ишенимине арызып бараткан делегаттардын арасында жаштар да бар. Ноокаттын эң чоң көйгөйү 33 делегаттын баары эң биринчи көйгөй ноокаттын жолу. Баарыңыздар билесиздер, ушул Кыргызстан боюнча ушул жатталып бүттү бул жолчу. Эми бирок айта берген менен ушул биз ойлоп калдык, ушул ноокаттыктардын сабырын сынап атабы, башка жактарда жолдор оңдолуп атат, ушул ноокаттын жолу кыйла жыл болду, эч бүтпөй калды. Кыскасы 33 делегаттын эң биринчи сөзү ушул ноокат жолу. Эл арасынан тандалган делегаттар аларга өтө чоң жоопкерчилик, ишеним артылганын айтышат. Элдик улуу жыйын Кыргызстан элинин биримдигин дагы да бекемдейт деп ишенишет. Эми ушул делегаттар баары бир ар кайсы региондон келип атышат да. Бири бирибиз менен баягы көрүшөбүз, сүйлөшөбүз, баягы мнениебизди алмашабыз, кабар алышабыз, кандай иш жүрүп атат. Бул чындыгында ошол ынтымакты да, достукту да бекемдей турган иш чара болуп атат да. Муну колдойбуз биз. Айтсак, Бишкекте 25 ноябрда элдик курултай өтөт. Ага өлкө аймактарынан 1074 делегат катышат. Делегаттар 5 ноябрда жергиликтүү курултайларда тандалып алынган. Андан сырткары мигранттардын, диний уюмдардын өкүлдөрүнүн катышуусу күтүлүүдө. Зыйнат Ибраимова, Уран Адешев, ЛТР, Ош облусу.